саламатсыңарбы балдар мына ошентип балдар ө, 9 классты дагы аяктап баратасыңар демек азыр бізде геометрия салағы болып кен. геометрия салағында біз дайыма сызғыч, қалем, ручка дептер китеп дегендердин баарын циркуль дегенди дагы даже дегенде дағы қолдың оғыз деп айтқан э ошол буюмдардын баардыгы азыр жаныңардабы анда сабагыбызды жагымдуу маанай менен баштайлы демек биз быйыл бүтүрүүчү класспыз геометриядан акыркы темаларды өтүп атат экенбиз деп өзүбүздү шыктандырып алып сабагыбызды баштайлы бүгүнкү темабыз мейкиндиктеги телолордун көлөмдөрү жөнүндө маалыматтар бүгүнкү сабакта балдар көлөмдөрдүн бирдиктерин мейкиндиктеги телолордун көлөмдөрүнүн формуласын билишибиз керек экен формуланын жардамында маселелерди чыгарууда биз тактыкка дыкандыкка үйрөнөбүз бүгүнкү сабакта биз алгач балдар жаңы ә, темага мұрда, мурда ә, өткөн материалдарды эске түшүрүп алалы Біз ә, бұға чейін тек призма жөнүндө өткөнбүз қына тек призма деп айтағыз айтабыз балдар ошондой эле пирамида деп эмнени айтабыз буларды біз көп граммдыктар деп койгонбуз бұға чейін чейин призманын бир түрү болгон паралепед куб жөнүндө дагы өткөнбүз билебиз бері деген бери дегенбиз ошондой эле быйыл айлануудан пайда болгон телолор тел жөнүндө дагы өттүк айлануудан пайда болған телолордың бирөөсү цилиндр деп аталған қана кім айтып коет цилиндр деп айтабыз конус деп емнен айтабыз ошондой эле шар деп эмнени айтабыз кана еске түшіру алалы алалычы ушулардын анықтамаларын. Анды месе балдар анықтамаларды туыр айттық айттыкпы текшерип көрөлү биринчи негіздері бір біріне барабар бар, жана параллель көп бұршықтар ал эми калган грандары тик бұршықтар болушкан көп грандыкты тик призма деп айтабыз туура айтыпсыңарбы ошондой эле экинчи көп грандыгыбыз бир граны көп бурчтуктан ал эми калган грандары жалпы чокулуу үч бурчуктардан тұрған көп грандыкты пирамида деп айтабыз дегенбиз эми айлануу телолоруна өтөлү тик бурчтукту анын бир жагынын айланасында айландыруудан пайда болгон телону цилиндр деп айтабыз текшердикпи бі? балдар туура ә, айтыппызбы балдар кийинки айлануудан пайда болгон тело ә, конус тик бурчтуу үш бурчтукту анын бир катетинин айланасында айландыруудан пайда болгон телону конус деп айтабыз андан кийинки телобуз шар шар деп жарым тегеректе, анын диаметрдің айланасында айландыруудан пайда болған болгон телону айтканбыз текшерип алдыкпы балдар Емі балдар жаңы теманы баштайлы биз көлім жөнінді башталгыч кластан беріле өтіп келет келатабыз Көлімнің бірдіктерін дағы башталғы класстан бери эле билебиз айтып көргүлөчү балдар көлімнің бирдиктери қандай эле азаматсыңар демек миллиметр куб сантиметр куб дециметр куб метр куб километр куб деген бирдиктери бар дегенбиз дагы биз турмушта көп колдонуп жүргөн дағы бир бирдик эмне эле литр деп аталат дегенбиз ээ балдар ой азаматтар кана литр дегенибиз бул ушул бирдиктердин кайсынысына барабар болушу мүмкін. kana ay azamattar bilet ekensiñer demek litr degenibiz 1 litrimiz bu 1 detsimetr kubqa barabar dep aytqanbiz e demek mana kölömnün birdiklerin biz bugün birinci yolu körbüp biz kölöm birdikleri jönündö buğa çeyin ele bilet eken biz yemi biz paralelepipettin kölömü degendi eske tüşürölü Baldar, biz параллелепипедтің көлемін бүгінгі сабақта өткеніміз жоқ біз буга чейин эле билебиз кубтың көлемі параллепедтин көлемі, дегенде кубтың көлемін табыш үчүн бир эле кырын кубка көтөрөбүз дегенбиз ал емі параллелепипедтин көлемін табыш үчүн үч өлчөмүн көбөйтөбүз дегенбиз демек ошолорду эске алсак жана биз башталгыч класстан бери белгилеп келатабыз көлөмдү қайсы тамга менен белгилечи элек в тамгасы менен э и демек в барабар а куб деп кубтун көлөмүн тапсак в барабар а көбөйтүү б көбөйтүү с деп көлімін көлөмүн тапсак болот экен ошентип параллепипедтин көлөмүн табыш үчүн үч өлчөмүн көбөйтөбүз дедик Мұнда а көбөйтүү б параллеппедтин негізінің аянты ал эми с бийиктигин түшүндүрөт анда бұл параллеппедтин көлөмүн табыш үчүн негизинин аянтын бийиктигине көбөйтүшүбүз керек екен. параллеппед болгон учурда бул тик призманын бир түрү негизи тик бурчтук же параллелограмм болгон учурлары экен анда каалагандай эле негізі үч бурчтук беш бурчтук алты бурчтук жана каалагандай эле көп бурчтук болгон учурдагы тик призманын көлөмүн табыш үчүн дагы негизинин аянтын бийиктигине көбөйтүшүбүз керек экен демек формуласы в барабар с көбөйтүү аш с бул негиздин аянты ал эми аш бул призманын ә, бийиктиги болуп эсептелинет эми пирамиданын көлөмүн карайлы пирамида деген қандай көпрд екенін бая қайталадық. Пирамиданың пирамиданын тауыш үчін негізінің негизинин аянтын бийиктигине 3 үчтөн бирине барабар болот бар экен e, пирамиданын негизи ар қандай көп бурчтуктар екен. демек ошол көп бурчтуктун аянты бұл с ән екен, ал эми ушул пирамиданың бийиктиги аш екен. демек формуласы мынанай жазылып турат в қыр барабар үчтөн бар, SN н көбөйтүү аш деп кийинки көп грандыгыбыз бұл кесилген пирамида Біз кесілген пирамида жөнүндө дагы билебиз ә, бул учурда да пирамидада эки негиз болот экен ол чиймеде ылдыйкы негизи чоң көп бурчтук ал эми жогорку негизи ошого окшош болгон чичине көп бурчтук экен Кесілген пирамиданың көлемін көлөмүн үшін мұна ол формуладан пайдаланат экенбиз Бұл формуладағы s 1 с 2 дегендер бұлар ұшыл кесілген пирамиданың негіздерінің аянттары екен. ал эми аш дегенибиз кесілген пирамиданың бийиктиги болуп эсептелинет демек кесілген пирамиданын көлемін табыш үчүн негіздерін аянттары жана бийиктик эле белгилүү болсо анын көлөмүн ушул формуланын жардамында табат экенбиз эми айлануудан пайда болгон телолор жөнүндө карайлы цилиндрдин көлөмүн кантип табабыз цилиндр дагы биз өзүбүз билгендей эле Ө, бая өткөндөй эле призмага окшошуп өш кетет э призманын көлөмүн табыш үчүн негизинин аянтын бийиктигине көбөйтөбүз дедик анда цилиндрдин көлөмүн табыш үчүн дагы негізін аянтын бийиктигине көбөйтөт экенбиз ал эми биз билебиз цилиндрдин негизи бул тегерек ал эми биз тегеректин аянтын пи р квадрат менен тапканбыз анда цилиндрдин көлөмүнүн формуласы v барабар пи квадрат көбөйтүү аш деген формула менен табылат экен ошол эле сыяктуу кийинки айлануудан пайда болгон телобуз бұл конус конусубуз болсо пирамидаға окшошуп кетет э анда пирамиданын көлөмүн табыш үчүн негизинин аянтын бийиктигине көбөйткөндүн үчтөн бирине барабар дегенбиз анда конустун көлөмүн табыш үчүн дагы негизинин аянтын бийиктигине көбөйткөндүн үчтөн бирине барабар деп жазып алабыз мында биз негизи тегерек экенин билебиз ошондуктан тегеректин аянты пи р квадрат деп жазсак анда конустун көлөмү мынабул формула менен табылат экен айлануудан пайда болған телолордун дағы бір түрі кесілген конус кесілген конусубуз баяғыларды мысал мисал келтиргендей кесілген пирамидаға пирамидага окшош демек кесілген пирамиданың көлөмүн табыш үчүн ә, бая формуланы колдондук қол, ә, эле ошол сияқты эле мында дагы ә, мунун эки негизи тегеректер болгондуктан анда кесілген конустың көлемін ұнауыл жазылып тұрған формуланың жардамында тапсақ болот екен. ошондой эле кийинки айлануудан пайда болған телобуз бұл шар ал эми көлемін көлөмүн табыш үчүн шардын радиусун эле билүү жетиштүү экен демек шардын радиусу эле белгилүү болсо анын көлөмүн табыштын формуласы жазылып турат в барабар үчтөн төрт пи р куб деген формуланын жардамында эле таап коебуз ошентип балдар ә, бұл сабақта біз сабакта биз баардык тел телолордун көлөмдөрүн табуучу формулаларды қарап өттік. Бұлар жөнүндө біз 11 класта дағы дагы толугураак демек ушул формулалардан пайдаланып каалагандай мейкиндиктеги телолордун көлөмдөрүн тапсак болот экен азыр биз сегизинчи ә, маселени чыгаралы китептен сегизинчи маселени ачкыла сегизинчи маселеде үч түрдүү мисал берилиптир пирамиданын негизи туура үч бурчтук болгон учурда негизинин жагы а ал эми пирамиданын бийиктиги h болсо анын көлөмүн тапкыла деген экинчисинде болсо негизи төрт бурчтук же негизи туура төрт бурчтук болгон пирамида үчүнчүсүндө болсо негизи туура алты бурчтук болгон пирамида азыр негизи Тура үч болған болгон пирамиданын тауыны қарайды. Біз биз маселени дайыма деп чыгарабыз демек бірінші берилди деп жазып алалы негізінің жақтары бір бири бардығы баардыгы барабар себеби туура көп бурчтук деп айтқан туура үч бурчтук деп ә, жана ал жағы кичине аға барабар бар бар екен. ал пирамиданың өзінің өзүнүн болса ашқа ашка бар барабар дедік. Көлемін табуу керек екен чыгару формуланы жазып алалы. Демек, e, пирамиданың көлемін тауының формуласын азыр ел айттығыле, выбравар 3-тен 1 S көйтіу H. Мұнда біз бұл көлемді табыш үшін, H бейіктігі белгілі өкен, бір оқ аянты белгісіз екен, S белгісіз екен. Алеми, азырғы біз нұчырда S бұл 3 бұрштықтың аянты болуп атат ал эми биз үч бурчтуктун аянтын кантип тапчы элек биз үч бурчтукту сызып алалы мына а б с деген үч бурчтукту сызып алдык мында баардык жактары бири бирине барабар экен б чокусунан а с жагына карай перпендикуляр түшүрөлү же бийиктик жүргүзөлү б аш бийиктигин биз азыр табышыбыз керек демек бул үч бурчтуктун аянтын табыш үчүн биз сегизинчи класста өткөнбүз негизин бийиктигине көбөйткөндүн жарымына барабар деп негизи асы болуп атат бул ага барабар экени берилген бир гана б аш канчага барабар экени бизге белгисиз ал эми б ашты дагы таап алсак болот себеби карасаңар б деген үч бурчтугубуз тик бурчтуу үч бурчтук ал эми тик бурчтуу үч бурчтукта пифагордун теоремасында Ә, қатеттерінің квадраттарының суммасы гипотенузаның квадратына барабар дегенбіз ал эми азыр болса, б бұ аш, бұл катет болып атат б с гипотенуза ал аш ас бұл екінші катет болды. анда азыр б ашты табыш үшін гипотенузаның квадратынан қатеттің квадратын ә, айырмасын тап, тамырдан чыгарганга барабар болады екен ордуларына койсок Біз билебиз б аш бийиктиги а с тең ортосуна түшүрүлөт анда жағы жагы ага барабар болсо ашсбыз бұл анын жарымына жебашқа башкача а бөлінген бөлүнгөн бар барабар Орнына қойып чығарсақ демек б ашыбыз тамырасында астында бөлінген бөлүнгөн эки көбөйтүү ага барабар болып қалды. Емі біз бұл үч бурчтун аянтын табап азыр Бұл үч бурчуктун аянтын табыш үчүн негизин бийиктигине көбөйткөндүн жарымына барабар экиден бир деген санды жазып алдык андан кийин негизин жаздык а ошондой эле бийиктиги азыр таап алган аны ордуна койдук муну көбөйтүп таап койсок тамырасында астында үч бөлүнгөн төрт көбөйтүлгөн а квадратка барабар болду демек негизинин аянты ушуга барабар болду Емі біз бұл пирамиданың көлімін таба Көлемін көлөмүн үшін үчүн формуланы эле пайдаланып бір деген өзін жазып деген эми азырғы тапқан ордуна азыркы тапкан туюнтмабызды жазабыз ошондой эле бийиктигин деген біз өзін жазабыз Мұнда дағы бөлчөктөрдү көөтіңі пайдаланып көөтіп жазып қойсоқ анда бұл пирамиданың көлемі тамыр астында үч 12 он эки а квадрат көбейту аш болуп қалды. демек жоу деп ушуну жазып коебуз жазып алдыңарбы балдар кантип чыгардык түшүнүктүү болдубу азаматсыңар мына балдар биз чыгарып алдык биринчи бөлүмүн эми экинчи бөлүмүнө өтөлү мында туура төрт бурчтуу Пирамидан көлөмүн таушы керек екен. а туура төрт деген бұл бұл квадрат э ә? берилишин жазып алалы демек квадратта жақтары бара бар, жана ал аға бара бар, деп алалы пирамиданын деген аш деп алалы күлімін табыш керек чыгарууда біз дагы бір жолу көлөмдүн формуласын жазып алалы Мұнда аш белгілі бізге, с белгисиз екен. а с дегеніміз негизинин аянты деген негізі квадрат болот Ал, а квадраттын аянтын тауышты біз билебиз ал а квадратқа барабар э ә? орнына қойып жазып койсок анда негізі туура төрт бұштық болгон пирамиданың көлөмү үчтөн бир көбөйтүлгөн а квадрат көбөйтүү аш болды. Бұларды бардығын балдар жазып алгыла эми үчүнчү бөлүмүнө 3 үчүнчү бөлүмүндө негізі туура алты бурчтук болгон пирамиданын көлөмүн табышыбыз керек дагы берилишин жазып алалы негизи алты бурч болгондуктан бардык жактары бири бирине барабар жана ал кичине ага барабар деп берилишин жазалы ошондой эле пирамиданын бийиктиги со ашка барабар деп жазып алалы дагы көлөмүн табыш керек экен муну чыгаруу үчүн дагы дагы эле баягы формуланы кайрадан жазабыз мында с дагы эле негизи болгон туура алты бурчтуктун аянты экен Біз туура алты бурчуктун аянтын табыш үшін алты бурчтуктун чимесін сызып алалы алты бурчтуктун чиймесин қарағыла нун диагоналын жүргүзүп алсақ, алты бурчтук эки трапецияга бөлүндү бири бирине барабар болгон ушул трапециялардын бирөөсүнүн эле аянтын таап экиге көбөйтүп койсок болот экен а өсінің аянтын табыш үшін біз ә, трапецияның аянтынын формуласын эске түшүрөлү Трапецияның аянтын табыш үшін негиздеринин жарым суммасын бийиктигине көбөйтөбүз дегенбиз демек биринчи биз негиздерин таап алышыбыз керек жогорку негизин карасаңар ал ага барабар себеби трапеция ой алтыбурчктун баардык жақтары барабар да ал эми ылдыйкы узун негизи азыркы бизде алты бурчуктун диагоналы болуп атат э ошонун узундугун табышыбыз керек анын узундугун табыш үчүн биз ушул трапецияга эки бийиктик түшүрөлү жогорку чокуларынан ылдый карай ә, бийиктик түшүрөлү анда мынандай эки жагында эки үч бурчтук ортосунда тик бурчтук пайда болду тик бурчтукта карама каршы жаткан жактар барабар болот билебиз эми ә, мынабул сол жагындагы үч бурчтукту эле карайлы бул үч бурчтук өзүңөр билесиңер бийиктик түшүрүлгөндүктөн тик бурчтуу үч бурчтук бул тик бурчтуу үч бурчтуктун гипотенузасы ага барабар болуп турат анын катеттери белгисиз экен катеттеринин бирөөсү бийиктик болуп атат демек ылдыйкы катетти таап алалы ылдыйкы катет кантип табылат демек табыш үчүн биз алты бурчтуктун ички бурчу жүз жыйырма градуска барабар экенин билебиз азыркы биздин бийиктик ошол бурчту экиге бөлүп атат бир жагы токсон градус болуп атат ал эми биягы анда отуз градус болуп калат ошондо мына тик бурчтуу бұршты, үч бурчтукта дагы тик бурчтуу бұршты, үч бурчтуктун жогорку бурчу отуз градуска барабар болду биз мурда өткөнбүз тик бурчтуу бұршты, үч бурчтукта отуз градустук бурчтун каршысында жаткан катет гипотенузанын жарымына барабар деп гипотенузабыз ага барабар дедик анда бул катетибиз а бөлүнгөн экиге барабар экен анда мына карасаңар үч бурчтуктун бул ылдыйкы катети а бөлүнгөн эки экиге барабар бар болсо биягында трапециянын бул жагында пайда болгон үч бурчтуктун дагы ылдыйкы катети а бөлүнгөн экиге барабар ал эми ортосу болсо ага барабар дедик анда ылдыйкы негизидин узундугун таап алдык а бөлүнгөн эки кошулган а кошулган а бөлүнгөн эки болуп атат буларды кошсок эки ага барабар мына ылдыйкы негизи эки ага ал эми жогорку негизи ага барабар таптык эми бийиктигин табышыбыз керек а бийиктигин табыш үчүн пифагордун теоремасын пайдаланабыз мына бул тик бурчтуу бұршты, үч бурчтукта гипотенуза ага ал эми ылдыйкы катет а бөлүнгөн экиге барабар мында ошол эле пифагордун теоремасынын жардамында таап алсак бийиктик тамыр астында үч бөлүнгөн эки көбөйтүү ага барабар болот бар экен анда бул алты бурчтуктун аянтын табуунун формуласын жазабыз с барабар бар, көбөйтүү де деп алабыз себеби азыр эле айттык бир эле трапециянын аянтын экиге көбөйтүп алабыз деп 2a плюс а бөлінген 2 дегеніңіз. өз, демек 2a ұлдығы негізі, А, жоғырқы негізі, 2 өнің жарым сұнмасы. Әлемі тамырасында 3 бөлінген 2 көйті а деген бұл бей дейік болды. Үшінде өлі біз ә, негізінің аянтын тау алат кеміз. Емі берілген көлімдің формуласындағы әстін ордына ұшыл тапқанымызды жазауыздағы, мұнда қысқара тұрғандарын қысқартып жазу алсақ, демек, негизи туура алты бурчтук болгон пирамиданын көлөмү экиден тамыр астында үч көбөйтүлгөн а квадрат көбөйтүү ашка барабар болот экен жообун жазып коебуз балдар муну дагы жазып алгыла сегизинчи көнүгүүнүн жардамында эми балдар өз алдыңарча тогузунчу онунчу он биринчи көнүгүүлөрдү иштейсиңер балдар мұны паузаға қойып токтотуп тұрып ушул көнүгүүлөрдү аткаргыла балдар ә, биз азыр өз алдынча үч көнүгүүнү аткарып алдык деп ишенейин буларды аткаруу менен силер көп нерселерди үйрөндүңөр азаматтар эми үйгө тапшырма он экинчи көнүгүү бүгүнкү сабақта балдар көп нерселерди үйрөндүңөр бұлардың чыгарылыштарынын баардыгын whatsapp маға мага жөнөтөсүңөр балдар эми балдар бұл сабагыбызды жыйынтыктоо менен бүгүнкү сабақта биз үйрендік. үйрөндүк үйрөнө алдыкпы же жокпу бүгүнкү сабак кандай болду биз үчүн ошону тактап алалы эгерде балдар силер баарын өтө жакшы түшүнгөн болсоңор мен баарына түшүндүм деп мынабул быйтыкчаны телефондон тартып мага жөнөтүп коесуңар эми силер мен сабакка жакшы түшүнбөй калдым бирок үй тапшырманы аткарып мына мисалдарды жакшы иштөө менен түшүнүп аламын дегендер болсо бул быйтыкчаны басып коесуңар ал эми Ақырқы, мынау қапа болған бұйтық быйтыкчаны басасыңар қачан қачан ғана силер мен әш тақыр такыр түшүнбөдүм мага сіздің жардамыңыз керек деген болсыңар, ушул быйтыкчаны басып қойсыңар, силер менен байланышып дағы да барын үйрөнгөнгө аракет Азамат азаматсыңар балдар сабакта өте жақшы, активдүү катышсаңар сілер көп нерсени үйрөнө аласыңар анда эмесе биздин сабагыбыз аягына жетти саламатта болгула балдар